2012-2013 жылдары төрөлгөн балдардын туулгандыгы тууралуу күбөлүгүн орусия жасалма деп таап, барган жаш балдардын өлкөгө кирүүсүнө тыюу салып жатат. Мамлекеттик каттоо кызматынын маалыматына таянсак, ошол жылдары 40 000 күбөлүк жараксыз абалда чыгарылган. Данияр Абдыкадыров та атасын, апасын жана 3 жаштагы энесине электрондук түрдө билет сатып алган. Учар маалы келип аэропортко барганда, ал жердеги кызматкерлер жаш балдардын күбөлүгү жасалма катары кабылданып жатканын айтып, Орусияга киргизбей аэропортто кармап калуусун билдирген. Ошол себептен алар кетпей калып, билеттердин акчасы да кайра берилген эмес. Мисалы, мен өзүмдө, мисалы 12 000 сомдон билет алдым атама. Анын ийниме ошондо 70-80% менен баягы бул 3 жаштан өтүп калганда, ал эми билети 10 000 тегерегинде, экөө 20 000 деп коёй. Андан да ашыгыраак эми 20 000 сом, мисалы, ошол билет алдык. Бизде бардык эле бала электронный вариантта алат билетти, анан көп эле кайтарып бербейт да. Кайтарып бербеди. Биз алган жерге кайра барсак, возврат жок деди, 1% дагы. Күбөлүктү жарамдуу кылуу үчүн аны алмаштыруу керек. Ал болгону 100 сом турганы менен 200-300 сом бермейин сатып алуу кыйынга турарын айткан Данияр 3 жылдык мөөнөт менен бериле турган жарандыкты далилдеген убактылуу документти 1000 сомго сатып алган. Дагы бир жери, туулгандыгы жөнүндө күбөлүктү жаңылагандан кийин ишеним катты дагы кайра алуу керек. Алда 3000-4000 сом турат. Күбөлүктү лазердик текшерүүдөн өткөргөндө никелешүү тууралуу күбөлүктүн үстүнө туулгандыгы тууралуу күбөлүк чапталганы байкалат. Ошол себептен Орусия аны жасалма деп табууда. Бул көйгөйдүн айынан аэропортто бир эле каттамдан 5-6 бала өтпөй калып жатат. Ошол метрика менен бараткандардын почти бардыгысын кайтарып атат экен. Анан мен угушум боюнча ошол, короче, бул жакта калтура кылганбы, күбөлүк жетпей калды, жаш балдарга чыгарылган жетпей калыппы, ошол убакта чыкпай калганбы, машинкасы иштебей калганбы, ошол убакта мен ушум боюнча да точно билбеймин. 20 000 ушундай баягы никелешүү тууралуу күбөлүккө чыгарылганга эле бул мына жаш балдардын эмесин кагазын алмаштырып туруп чыгарып берген экен да 20 000 ушундай. Ошондой эле ал жакта аэропортто кармалып калгандарга түрмөдөгүлөргө кылынгандай эле мамиле жасалат. Тамак ашы дагы анчейин жакшы эмес экендигин кошумчалап өттү. Мамлекеттик каттоо кызматынын калкты жана жарандык абалдарды каттоо департаментинин директорунун орун басары Галия Аманова да жогоруда айтылган маалыматтардын туура экенин айтып, 40 000 күбөлүк туура эмес чыгарылганын билдирди. Бул деген баары чыкканы мына майдан баштады го. Биздин пограничниктер ошол өткөзбөйчү, анан биздикилер өткөзүү баштаганда российский пограничниктер уже эметпей калды. Сүйлөшкөнбүз Россия мененчи, алар айтат, никогда мы не признаем эти, это как фальшивые документы проходят биздечи. Ошо жылдардачы, балдар төрөлгөндө, каттоодон өткөндө, ошо күбөлөктөр 12-13 жыл 40 000 чейин элдин колуна түштү да. Эми ошентип чыга берет бучу. Биз мындай иш аракеттерден кийин күбөлүктү текшертип алгыла деп элге эскертүү берилгенин кошумчалады. Аталган документти чыгаруу үчүн тендер жарыяланып, натыйжада Триада Принт ишканасы жеңип алган. Галия Аманованын айтымында күнөө аталган ишканадан да, ошондой эле мамкаттоо тараптан да кеткен. Аны текшерип көзөмөлдөө ишин өздөрү да карашы керек болчу. Анын оюнда мамлекеттик каттоо тарап бул ишке кайдыгер мамиле жасаган. Бар, биздин тарапта, биз тарапта чыгып атпайбы. Караш керек болчу да анын баарынчы. Текшериш керек болчу. Комиссияны, тендерный комиссияны эмнеге уюштурат? Ошол себептерге баары анык такталып чыксын депчи. Бул маселенин чоо жайын билели. Чындыкты ишкананын өз оозунан угалы деп Триада Принтке чалганыбызда жетекчилери иш сапарында жүргөнүнө байланыштуу азыр эч ким жооп бере албастыгын айтышты. Аталган ишти Ички иштер министрлигинин 5-чи башкармалыгы карап жатат. Бирок алар да иликтөө иштери бүтмөйүнчө эч кандай билдирүү жасай албайт. Териштирилип бүткөндөн кийин иш сотко өткөрүлүп берилет. Бул тууралуу башкармалыктын башчысынын орун басары Тазабек Жаныкулов билдирди. Көп болгон же, бир жыл болуп калды. Арыз эмес, биз өзүбүз тапканбыз. Сотко иш бүткөндөн кийин жибересиз, а пока следствие жүрөт да. Эске сала кетсек, мамлекеттик каттоонун айтымында бул көйгөй 4 айдан бери уланып келет. Ал эми Ички иштер министрлиги болсо, бул ишти 1 жыл мурда баштаганбыз дейт. Бул көйгөй качан жыйынтыкталып, качан бир чечимге келери белгисиз. Алардын чечими чыкканга чейин кээ бир адамдардын шалаакылыгынын айынан биздин балдар Орусиянын аэропортунда кыйналып отура беребе же билетти сатып алып кете албай же акчасын ала албай орто жолдо калгандардын саны арбый береби деген суроо туулбай койбойт. Түмөнбай Абдинаби уулу, Марал радиосу.